Не, чыкпай эле болобу, бияка жигиттер карачы, негизи обратно ливете токсойбуз, карачы. Салкана кете эле болмайбыз. 2-3 күн үстү бияк тазаланбайт, карачы жигиттер. Карача үстү келип аткандай, карачылып аткандай, карагай парагайлар бар болуп атты. Да, бөйрөп кетти, көрдүңөр эле? Аминин. Полный эле көчтү бул той. Карачы бияк өзү көчүп кетти, чаңы. Карачы, япа. Карачылып аткандай. Дагы эле агып атат. Карачы суудай агып аткан, аминин. Көчкүдөй эле, кар көчкүдөй эле. Я Аллах. Теги кофту болот да киши жок болуп. Өйдөсөн чыгарып алды экен жоопурлар. Ача. Жоңуйлар. Ошо бузоңуйлар болбосо экен эң. Ач. То жылатпай бери. Улам-улам жылатты. Карачы. Кадимки жыл болот бери. Берги жак тоого көчө кийинип аткынбы? Ия. Баарбар, баарбар. Дагы эле кетет бул. Болбой калды, артка кете бериш керек. Убайт атпаймынбы? А. Камазтар, отолоштар качат азыр. Уже үмүттүн үстү көрдүңөрбү жигиттер? Кетип атты. Оо, айка, кеттикпи? Болбойт калды. Бул бир жумасы болбойт кодай. Карачы дагы кетти, аминин. Карачы.